Бул мына келгенден бери, чынын айтыш керек, коом кадимкидей, музейдин ичи дагы аябай жакшы болуп, тазарып калды. Кишилер да көп келип, карап кирип калды. Мурун ачылбай турчу эле, азыр ар убакта ачык музейдин оосу. Баардык жерде Бекбөө өзүнүн колунда указкасын алып алып, жайыл коомунан тиги өмүр жолун, анын басып өткөн жолдорун баарын айтып берип, элге түшүндүрүп жатат. Бул өтө жакшы көрүнүш. Рахмат ушу Жайыл ата коомунун коллективине. Коллективи чынында кичинекей эле коллектив, кичине болсо дагы көп жумуштарды жасап атат. Республикада эң аты чыккан коомдордун катарына кирип калды десек, мен жаңылышпайм.